кийинчи бул жагы айлык мезгил. Жайкы каникул мезгилинде балдардын ден соолугун чыңдоо жайларында коомдук тартипти жана балдардын коопсуздугун камсыздоо Ысык Көл облусунун милициясынын өзгөчө көзөмөлүндө болуп келүүдө. Ысык Көл районунун аймагында жайгашкан 29 балдар эс алуу жайларына ар бир кезмет сайын милиция кызматкерлери барышып, эс алуу жайларынын башчылары жана кызматкерлери менен жайкы эс алуу мезгилинде балдардын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча нускамаларды өткөрүшүп, өзгөчө кырдаалдар пайда болгондо кандай аракеттерди колго алуу керектигин түшүндүрүшүүдө. Эс алып жатышкан балдар да милиция кызматкерлеринин көз жаздымында калбай, аларга жеке коопсуздук чаралары, көлдөгү жүрүм-турум, материалдык баалуулуктарды сактоо тартиптери эскертилип, айтылып берилүүдө. Мындан тышкары, милиция кызматкерлери эс алуу жайлардын жетекчилерине балдар жана өспүрүмдөр менен күн сайын профилактикалык иштерди жүргүзүү зарылдыгына көңүл бурушуп, бул максатта райондун милиция тарабынан эс алуу жайлардын кызматкерлери үчүн балдардын коопсуздугу боюнча эскертмелер жана буклеттер иштелип чыккан. Эске салсак, Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча жыл башынан республикабыздын аймагында 60тан ашуун жаш өспүрүмдөр көлмөлөрдө жана агын сууларда чөгүп каза болушкан. Андыктан ата-энелерди балдарга өзгөчө көңүл буруп, алардын өмүрлөрүн сактоого чакырышууда.